Агарып аткан таң менен ар үйдө Кыргыз радиосу. Улуттун тарых таржымалы, улуу касиеттерин камтып турган Манас эпосу. Атагы ааламга кеткен Чыңгыз Айтматовтун көркөмдүү өлөктөрү жана адабий дүйнө биздин баа жеткис казынабыз. Сөз өнөрүбүз улуттук сыймыгыбыз. Театр, кино, сүрөт, музыка, опера, балет өнөрүнө сүңгү жан дүйнөңүздү байытыңыз. Кыргыз радиосу — көөнөрбүз мурастар казынасы.